Alaydan çıkan er azamаттар ардайым тикке карап айткан. Мына жылдызчы айтпай кетти. Ошол Алымбек Дапка атабыздын баласы Камчыбек Курманжан Датка энебиз ошону өлүмгө тикке кара деген. Бул только алайлыктардан чыккан. А бүгүн биз тикке карай албай калдык. Бүгүн биз акчанын, бекер тамактын, патканиндин ушулардын артынан барып шайлап атабыз. Алайдан күчтүү депутаттар чыкчу, күчтүү министр, күчтүү генералдар. Эмне үчүн акыр күндөрү жок андай? Себеби эл ошону тандай албай калдык. Жалган жалоо менен ошол Кыргыз газга тесттин курулушуна мен каршы чыкканмын. Себеп дегенде үйүмдө газым болсо, ошол газды мен башка өлкөнүн хозяйынына сатып коюп, мен үйүмө кантип хозяин болом? Кантип газды күйгүзөм? Мамлекет деген ким? Мамлекет деген сиз, мен, бардыгыбыз мамлекетпиз. Мен министр учурунда Турдакул Усубалиев пен Абсамат Масалиевич депутат болгон, бир жумада бир сүйлөйт эле. Алар туруп сүйлөгөндө чымындын учканы болчу. Депутат деген ал трибунага чыгып алып, азыр ушундайга жетти, өкмөттүн өкүлүнө кайрылат. Урматтуу өкмөттүн өкүлү, могуну айтып коюңузчу, могул жерде бос болбой калыптыр. Могул жердеги пособие болбой калыптыр. Ал эмнени чечет? Мына кечеги шайлоодо кыдырып жүрдү. Чек маселеси бак босогондо мага бир аксакал айтты. Балам дейт, менин балам балалуу болуп, ал үйлөнүп, ал балалуу болуп, бир үйдө жашап атам. Чек жок дейт. Пособие 3 айлык алыш үчүн биринчисин взятка беребиз дейт. Экинчисин алып, үчүнчүсүн 6 айга узартыш үчүн взятка беребиз дейт. Же калппы, силер айттыңарбы? Мына Гүлчөнү мен кыдырдым. Корпустарда жашаган кечирип коюңлар. Концлагерде жашаган шарт менен жашап атат. Суусу жок, туалети жок, энергиясы жок. Кыштын күнү жыйылып алып бир комнатта отурабыз. Бул калппы. Эмне үчүн ошол кечеки мурунку шайланган депутаттар кайра барып ушунун баарын угуп коюп, бир дагы суроо көтөрүп койгон жок. Сурабайсыңарбы? Депутат канчалык жаман болсо, депутат канчалык иштебесе, ошол шайлаган элдин жаман деп айтат. Себеби ал ошол шайлаган элдин өкүлү болуп эсептелет. Биз мына кыдырып жүрөбүз, кече таласка бардык. 92 чыккан аксакал батасын берди. Таластыктар 40 чоро деп туруп, 40 ат менен тосуп алды. Ал менин жакшылыгыман эмес, кыйындыгыман эмес, же Исмаил Сапычтын генералдыгынан эмес, бакыттын кыйын сүйлөгөндөн эмес, силер патриотсуңар, силер кыргыз эли үчүн иштей турган адамсыңар деп ошондой тосуп алды. 90 чыккан абабыз айтат, балам дейт, бата бербат, 92 жашта экен. Мен 30 жыл азаттыкта жашадым десем, мен азапта жашаттым. Эми азаттык үчүн добуш берем деди.